Кутмандуу күн, мекендештер! Бүгүн ачкыч тапшыруу. Бул сделка 26-апрель болуп өткөн, ачкычын бүгүн, 16-май, тапшырган жатабыз. Азыр бул район жөнүндө айтсам, жаңы райондордон экен, деревня Сабурова деп. Мага аябай жакты, айлана тегереги дагы сонун, көңүлдү ачат. Квартира канча бөлмөлүү, канчага алган десеңиздер, видеону аягына чейин көрүңүздөр. Алейкум, жердештер! Бүгүн ушул насип, Кудай насип этип болсо, квартиранын ключун алдык. Аябай сонун квартира туш келди ишибизге насип этип, Кудай насип этип. Биринчиден, ушу Зульфия эжеге, Самурай эжелерге чоң рахмат. Чогуу чуркашып, чогуу издешип, квартираларды карашып, баардык жердештерге насип этсин ушундай квартиралар. KG Недвижимостька чоң рахмат, командаңыздарга, баардыгыңыздарга ушундай үй насип этсин да. Азыр бир айтмакчы, баягындай толкунданып ушундай болуп атат да, оозума баягындай сөз келбейчи. Москвадан анан үй алып эме кылыш оңой эмес экен, кыйынчылыктар болот экен. Анан ушу Зульфия эжелер чуркап, эме кылып, баардыгыңарга чуркап, ушинтип, мына, Кудай кааласа, ключту алдык, үй атыбызга өттү. Келип эле эми жашамай да. Рахмат сиздерге чоң.